Мына, ачык эле айтып койчу, силер иштеген кишилерди уккулачы. Азыр мына Дастан Сарыгулов баары айтып атат, Центерра Голд эми отменять керек. 500 тонна алтын чыгарып кеткенден кийин отменять деби? Мен мындай чыгып эметейинчи, мына 2 мүнөт. Айта кой, айта кой, оюңду айт. Мындай, мен Кумтөрдө юрист болуп иштедим, 3 жыл иштедим, 25 жолу соттоштум, Кумтөрдүн атынан соттоштум, бир да жолу уттурган жокмун. Анан жантан бери мен атайын, мени Айбек Жаныбаев деген блогер бар, мына досум, ушул ээрчитип келген, могу тоңдун жолун сабап айтабыз, бир сүйлөп койчу деп. Биз деген туура эмес обсуждение болуп атат. Мен деген ичинен билем. Мына, просто эле мына беш пункт айтайын. КГКнын президенти 350 000 доллар зарплата алат. Ал эмнеге 350 000 доллар алыш керек? Член совета директоровдор 85 000 доллар алат. Эмнеге 85 000 доллар алыш керек? Эмне кылганына? 350 000 долларды эмнеге алыш керек? Мен ушуну билген киши катары сурап койгулачы деп жантан бери айтып атам. Анан Дастан Сарыгуловду камаш керек, камаш керек. Ушул аксакалды шапкасын кийгизип барып камап коюш керек. Туура, туура. Анан отуруп алып дагы акыл үйрөтөт ушул киши. Мына, мен айтайын, эң биринчи аффинажды текшериш керек. Генпрокурорбу, СНБ, бүт баары. Аффинажда совсем башка результат, Кумтөрдүкү совсем башка результат Кара Балтада. Бир мен уксаңар, айтып берейин, бир 5 мүнөт бергиле мага. Айта бер, айта бер. Бизде 500 тонна алтын деп атат, мына 300 тонна точно чыгып кетти деп Жогорку Кеңештен айтылган. 300 тонна алтын, 15 миллиард доллардын акчасы чыгып кетти. Баарыбыз отурат мояктын баары. Бир чучукту конский член деп койсо, 1000 сомдук чучукту, бүт баарын, видишь ли, патриоты на дыбы стали, вот так на дыбы стали. Чучукту оскорблять этти деп. Ай, чучук деген 1000 сом турат. 15-30 миллиард доллардын акчасын чыгарып кетти, бир да кыргыз унчукпайт, отурат. Ана, это так положено.